Билим беру жана илим министрлиги жылдын мыктыларын аныктады. 2015 жылдын мыкты мугалими, мыкты айылдык мектеби, мыкты инновациялык мектеп жана мыкты балабакча наамдары үчүн өткөрүлгөн сынак быйыл дагы өзгөчө болду. Өзүн сулуулаш үчүн Нургүл Алиева дайым эле сулуулук салондоруна келбейт. Бирок ал үчүн бүгүн өзгөчө күн. Анткени 2015 жылдын эң мыкты мугалими болду. Ал Балыкчыдагы номер 4-чү гимназияда географиядан 19 жылдан бери сабак берет. Өзү билим берген мектеп уясынан артыкчылык менен учуп, география жана экология факультетин кызыл диплом менен аяктап, кайра учкан уясына келген. Мен азыр аябай толкундан атам. Бүгүн мен үчүн майрам. Үй бүлөсү ага дайыма бекем тирек болуп келет. Үч уулу жана жолдошу. Өзгөчө өмүрлүк жары аны бардык жактан колдойт. Балдардын жакшы окушу үчүн өз каражатына класстарды жаңылап да берген. Келинчегинин ар бир ийгилигинде жанында коштоп жүрөт. Быйыл алардын баш кошконуна 20 жыл болду. Үй бүлө болгондон кийин бири бирин түшүнүш керек. Бири-бирине колдоо көрсөттүрүш керек. Сен эки, мен эки деп бөлбөш керек. Мыкты мугалими наамын кантип жеңгендиги кызыктырып жатса керек. Ал окуучуларга достой мамиле жасайт. Мунун сыры мына ушунда. Эркин ой жүгүртүш керек. Өзү оюн өзү далилдеш керек. А мугалим аны баскынчы сыяктуу болбош керек да, мугалим ошого шык гана берип туруш керек. Ынтымактуу үй бүлө кинодогудай эле бири-бирин ар дайым колдоп турат. Чындап эле аларды көргөндөрдүн көңүлү жылыйт. Мамлекеттик деңгээлде мыкты аталуу оңой болгон жок. Бул конкурска катышкан ар бир катышуучу баштарынан ар кандай оор сыноолорду өткөргөн. Алар алгач райондук, андан кийин облустук, андан кийин гана республикалык деңгээлге чыгышкан. Мыкты бала бакча номер 82 мектепке чейинки билим берүү уюмуна, мыкты инновациялык мектеп номер 6 Панфилов атындагы мектеп гимназияга берилди. Ал эми мыкты айылдык мектеп наамын Ош облусунун Алай районундагы номер 12 Адишев атындагы мектеп илип кетти. Жетишкен өзгөчөлүктөр ушул улуттук педагогиканын негизинде балдарга сапаттуу билим, татыктуу тарбия берүү максатын иш алып баргандыгыбыз өзгөчөлөндү деп ойлойм. Мындай сынак аркылуу мугалимдер ортосунда өбөлгө жаратууга жана сабак берүүнүн методикаларын жакшыртууга болот. Бул конкурсту өткөргөнүбүз жыл сайын эле өтөт. Бул биздин мектептерди жана бала бакчаларды мотивация катары өткөрүп атабыз. Жалпы байге фонду быйыл 837 миң сом болду. Келерки жыл үчүн сынак кайрадан башталды. Балдарга сапаттуу билим жана татыктуу тарбия бергендерди көрүп, Катардагы башка мектеп жамааттары ордуларынан козголушса. Мээрим Бакир кызы, Бекназар Шерманбетов, Коомдук 1-канал.